Кандайсыздар, жамаат? Бизде кыздын CV дайын болду. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде 10 жуурканы, эки кыргыз жуурканы, анан бир кишилик жууркандан сегизөө кетти. Ал эми төрт жер төшөгү, анан алты подушкасы менен кетип атат Кызыл Сууга. Бизде касса оюнубуз бар, кассага кошулуп ойноп алсаңыздар болот. Бул сеп H30, экинчи группадан Турсункул эженин CV, кызга CV да. Андан тышкары мен момундай белек даярдап койдум эжеге. Себеп дегенде, бул эже өзүнүн аркасынан дагы үч киши алып келип алып, чогуу ойноду. Группага аябай сонун активдерди көргөзүп берди эже. Ошол себептен мен өзүнчө белек даярдап койдум эжеге. Кассага кошулуңуздар, эжекелер, 15 күндө бир болот. 500 сомдук кассабыз бар жана 1300 сомдук, 2000 сомдук кассаларыбыз бар. Эжекелер, кассага жазылып, ушундай журкан, жер төшөктөрдөн алсаңыздар болот.